Негизги экономикалык көрсөткүчтөрдүн дээрлик баардык түрү боюнча өсүш бар. Регионалдык дүң өндүрүм 146 миллиард 415 миллион сомду түзүп, мурунку жылга караганда өсүш 111,1% болду. Ал эми облустун регионалдык дүң өндүрүмүнүн республиканын ички дүң өндүрүмүндөгү үлүшү 14,3%ды түзөт. Экономиканын рычагы болгон мамлекеттик бюджеттин киреше бөлүгүнүн планы 104% аткарылып, 13 миллиард 124 миллион сом чогулду. Же болбосо 500 миллион сомго ашыгы менен чогулду. Анын ичинен республикалык бюджеттин аткарылышы 101,2%ды түзүп, 113 миллионго сомго ашыгы менен жыйналды. Белгилеп кете турган нерсе, бардык 8 район жана Токмок шаары пландык көрсөткүчкө чыгышты. Жергиликтүү бюджеттин аткарылышы 113,1%ды түзүп, 3 миллиард 333 миллион 673 миң сом жыйналып, план 386 миллион сомго ашыгы менен аткарылды.